Бүгін 27 июль күнгө бейшемби. Талас облысынан алынган акыркы жаңылыктар менен тааныштырмакчыбыз. Студияда мен Нуржанат Жакшылыков, саламатсыздарбы? Алгач күндүн маанилүү окуяларынан кыскача. Талас шаарындагы көйгөй жараткан көчө. Таза сууну үнөмдүү пайдалануу керек. Бөдөнө багып жакшы киреше тап. Алгач расмий кабарлардан. Президент Садыр Жапаров бүгүн 27 июльда Жалал Абад областына болгон жумушчу сапарынын алкагында Жалал Абад шаарында сот адилеттиги үйүн ачты. Сот адилеттиги үйлөрү сот түзүмүндөгү реформалардын алкагында ачылып жатат. Алардын негизги максаты ар бир жарандын укуктарынын корголушу үчүн сапаттуу шарттарды түзүп берүү болуп саналат. Бир имаратта ар кандай инстанциядагы соттор жайгашат. Бул үчүн республиканын региондорунда ылайыктуу ири имараттар сот органдарына өткөрүлүп, алар мамлекеттик бюджеттин эсебинен оңдоп түзөлүүдө. 2023 жылдын март айында Ысык-Көл областында Каракол шаарында алгачкы сот адилеттиги үйү иштеп баштаган. Ал чегарачылардын эски казармасынын толугу менен оңдолгон имаратында ачылган. Жалал Абад шаарындагы сот адилеттиги үйү аянты 8640 чарчы метрлик мурдагы университеттин 3 кабаттуу имаратында жайгашкан. 2022 жылы ал Жалал Абад облустук сотунун балансына өткөрүлүп берилген. Мамлекеттик бюджеттин эсебинен аталган объектиге 40 миллион сомдон ашык каражат жана президенттин резервдик фондунан кошумча 14 миллион сом жумшалып, тиешелүү реконструкциядан өттү. Бул каражаттарга имараттын реконструкциясынан тышкары сот отурумдары өтүүчү залдардын эмеректери толук жаңыланды. Санариптик программалар судьялардын жана сот приставтарынын ишине интеграцияланды. Ошондой эле ден соолугунан мүмкүнчүлүктөрү чектелген адамдардын жана улгайган адамдардын сот органдарына кайрылуусу үчүн шарттар түзүлдү. Азыркы учурда жаңы сот адилеттиги үйүндө 7 орган жайгашкан. Жалал Абад облустук, Жалал Абад шаардык, Жалал Абад облусунун административдик соттору жана Кыргыз Республикасынын жогорку сотуна караштуу сот департаментинин Жалал Абад облустук башкармалыгы жана анын кызматтык бөлүмдөрү. 7 органды бир имаратка жайгаштыруу менен курьердик чыгымдар жоюлуп, бюджет каражаты кыйла үнөмдөлсө, жалпы жарандар үчүн бирдиктүү терезе принцибиндеги шарт түзүлдү. Ошентип, орто эсеп менен алганда сот адилеттиги үйүнө бир күндө 350-400 жаран кирип, өтүнүч арыздарын канааттандырып чыгуусу күтүлүүдө. Президент Садыр Жапаров өз сөзүндө Кыргызстанда көз карандысыз сот адилеттигинин тутуму орноп, жарандардын жана бизнестин укуктарын тийиштүү деңгээлде корголушу керектигин баса белгиледи. Биз менчиктин кол тийбестигине кепилдик беришибиз керек. Соттук коргоо жеткиликтүү. Ал эми сот системасы ачык айкын болушу зарыл. Акыркы 1,5 жылда жүргүзүлүп жаткан бардык сот реформаларынын негизги максаты дал ушунда, деди Садыр Жапаров. Сөзүнүн аягында мамлекет башчысы сот системасын реформалоо боюнча иш-чаралардын алкагында ротация болгон судьялар үчүн кызматтык үйлөрдүн курулушу аяктап, аймактык сот органдары үчүн заманбап жаңы объекттер курулуп, ошондой эле өлкө боюнча жаңы сот адилеттиги үйлөрүн ачууга даярдык көрүлүп жатканын баса белгиледи. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ысык-Көл 2023 эл аралык экономикалык форумунун ачылышында бүгүн иш-чаранын алкагында Казарман Гестер каскадын куруу боюнча инвестициялык келишимге кол коюларын билдирди. Анын айтымында Кытайдын ири компаниялары курат. Бул Кыргызстандын тарыхындагы эң ири инвестициялык келишим болуп саналат. Азыркы учурда мамлекет башчысынын жетекчилиги астында ушундай эле масштабтагы ондой долбоор боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Биз жакынкы жылдары электр энергиясын өндүрүүнүн жетишсиздигин эле толуктабастан, ишенимдүү түрдө жылына 100 миллиондогон доллардык электр энергиясын экспорттоого жол ачкан кубаттуулукка чыгабыз, деди ал. Эскерте кетсек, Нарын дарыясында 2030 жылга чейин 1,160 мегаватт кубаттуулуктагы Казарман Гестер каскады курулуп, пайдаланууга берилет. Каскад бардыгы болуп 4 гидроэлектростанцияны өзүнө камтыйт. 600 мегаватт кубаттуулуктагы Алабуга ГЭСи, 149 мегаватт кубаттуулуктагы Карабулуң ГЭСи, 163 мегаватт кубаттуулуктагы Карабулуң 2 ГЭСи жана 248 мегаватт кубаттуулуктагы Тогусторо ГЭСи. Алдын ала инвестициянын жалпы көлөмү 2,4-3 миллиард долларга бааланууда. Жана деталдуу долбоорлордон кийин так саны белгиленет. Улуттун келечеги энелердин колунда. Дал ушул максатта Талас облусунун ардагер апалары энелердин ынтымак көч аттуу семинар уюштурушту.
Анда улуттук маданият, каада салт, балдарды тарбиялоо, мекенге болгон сүйүү туурасында айтылды. Жаш муундарды туура жолго багыттоого арналган иш-чарадан кененирээк кабарчыбыз баяндайт. Кирилер кең кол өзөнө калтайган каруул чокунун тарыхын таасын чечели. Жаш муундарга жол көрсөтүп, улуттук баалуулуктарды сактай жүрүүгө багытталган энелердин жолугушуусу Айтматов районунда өткөрүлдү. Анда эл жерибизге болгон сүйүү, ынтымакка үндөө, жаштарга багыт көрсөтүү туурасында ырлар окулду. Энелердин ынтымак көчүү демилгеси ардагер журналист Канымжан Темиралиева тарабынан демилгеленген. Ал өзү курактуу ардагер энелердин тобун түзүп, коомубузду терс көрүнүштөрдөн арылтып, улуттук баалуулуктарыбызды сактоого үндөөнү максат кылган. Бузуктун туткунуна түшпөйлүкчү, бузулбас ынтымакты издейликчи, бугуну сарбаштан ажыратпай, балдары бир атанын биздейликчи. Кыргыз элинин түптүү журт экендигин, анын өзүнө таандык өзгөчө баалуулуктары бар экендигин өсүп келе жаткан жаш муундарга жеткирүүдө энелердин орду чоң. Дегеле нукуралуулугу, Кыргыздын нукуралуулугу жок болуп бараткан жаштарыбызга арналат көбүнчө. Мен жаштардын бардыгын күнөөлөгүм келбейт. Алтындай болгон азамат, акылдуу жаштарыбыз бар. Нарк насилди, улуу нусканы, улуу мурасыбызды билген, түшүнгөн, элге тараткан, бизге колдоо көрсөткөн жаштарыбыз бар. Аларды айткым келбейт. Бирок бир кара өзгөй, башка улутту көргөндө чуркап кеткен, башка элдин каада салтына көнүп мындай ээрчип кеткендерге айткыбыз келет. Энелер демилгелеп жаткан ынтымак көчүүнүн алгачкы жолугушуусуна облус башчысынын орун басары Мира Седикеримова катышып, бул демилгени колдоого алып, карылардын үнүн коомчулукка жеткирүү керек деп белгилейт. Эгемендүүлүк маракенин алдында бул көчтүн чыгышы аябай символикалуу. Себеп дегенде азыр эл арасында ар кандай диний агымдардын басымдуулугу, ошондой эле сырткы күчтөрдүн, батыш дүйнөсүнүн кыргыз жаштарына, кыргыз элине тийгизген таасири зор болууда. Ошондуктан биздин өзүбүздүн улуттун уңгусун унутпай, өзүбүздүн ата бабадан калган нарк насил катары ошо улуттук ынтымак көчү түзүлгөн. Бул ынтымак көчү таластан арыш алып биринчи кадамын таштады. Эми Кудай буйруса бул көч бара-бара көч оңолот дегендей, бул көчтүн иш-чарасы республикалык деңгээлде чыгат деп ишенебиз. Иш-чаранын соңунда ардагерлер ак бата беришип, кыргыз журтчулугуна ынтымакты жана өсүп өнүгүүнү тилек кылышты. Энелердин тилеги, аталардын батасы. О айланайын, ак сакалың нарктуу бол, оң жагына бурулуш бол. Айжамал Байырбек кызы, Чыңгыз Бокошев, Урмат Догдурбек уулу, Айтматов району. Өткөн жылы Талас шаарындагы айрым эски көчөлөрдө жаңылоо иштери жүргүзүлгөн. Бирок бул жумуштар акча каражатынын жетишпей калгандыгына байланыштуу токтоп калган. Автоунаа көп өткөн Манас жана Үмөтмолдо көчөлөрүнүн жашоочулары бүгүн тийиштүү кызматкерлерге кайрылып, маселени тезирээк чечип берүү жагдайын суранышты. Бул чаңып жаткан көчө Талас шаарындагы Манас көчөсү менен Үмөтмолдо көчөсүнүн кесилиши. Бул аймакта 33 түтүн жашайт. Мындагы асфальттын эскилиги жеткендигине байланыштуу өткөн жылы күз айларында жаңылоо үчүн 500 метр жолго асфальт төшөө иштери башталып, бирок токтоп калган. Азыр көрүп атасың, канча машина өтүп атат. Муну чаң деген ушун бардык үйгө кирип атат да. Эмне үчүн биздин көчө жазалбайт алгиче? Бүгүн мындагы жашоочулар тийиштүү кызматкерлерге кайрылып, маселени тезирээк чечип берүү жагдайын суранышты. Анткени бул борбордук көчөлөрдүн катарына киргендиктен унаалар көп өтүп, жашоочуларга ыңгайсыздыктар жаралууда. Айнектерибиз уже чаң болот. Айнектерибизди ача албайбыз. Ачсак үйгө чаң кирет. Балдарыбызды көчөгө чыгара албайбыз. Машинелерди жай айдабайт. Төшөк-пөшөктөр жазды. Эшигибиздин алдынын чаңын айтпа. Отурган жерибиздин чаңын айтпа. Биз эми жайында үйгө камалып албайбыз да, сыртка чыгып отурабыз. Бакуштар аллергия болгондор аллергия болуп атышат. Чүчкүргөн чүчкүрүп атышат. Күзгө чейин чечсе болот эле да. Же быйыл кургакчылык болуп, жамгыр да жаабай койду. Көрүп атасыңар өзүңөр. Жамгыр жаап, же суубуз жок, чачып коелу десек көчөгө.
арыктан суу келбейт. Жолдорду жаңылоо ишин номер 19 жол тейлөө ишканасы жүргүзүүдө. Алардын берген маалыматына караганда бул көчөгө быйыл асфальт төшөө иштери жүргүзүлүшү керек эле. Бирок бүгүнкү күндө акча каражаты бөлүнө элек. Асфальт төшөө планы киргизилген, проектизи чийилген. Бүгүнкү күндө бар бизде проектизи, ал проекти турат бизде. 3 миллион 3 миллион 42 миң сом каралган. Бүгүнкү күндө ошол акча биздин счетко келип түшө элек. Эгер ошол акча келип түшсө, биз бул жолду бүтүрөбүз. Түшөбөйт? Аны мен чече албайм. Жок, силер мага келип задание коюп, план боюнча мына планга киргизип берген, мага акчамды коюп берсе, мен бул жолду бүтүрөм. Ал арада президенттин Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн билдирүүсү боюнча, бул боюнча тиешелүү иштер жүргүзүлөт. Мэрия менен деп 19 токот ошолор бизге кат жолдосо, жашына калып биз ошо жогорку жакка өзүнө регламенти менен жогорку жакка катыбызды жазабыз. Ушул жолду асфальттаганга жардам сурайбыз. Эми бул өзү капитальный вложение кирип калгандан кийин негизи асфальттана турган жол да. Бираз чыдаш керек, майла жок. Жергиликтүү тургундарга сабыр кылыңыздар деп айтат элем. Бул күнү жолугушууда жергиликтүү тургундардын кайрылуусу боюнча атайын протокол түзүлдү. Ошо кайрылуу болсун деп ошол жыйынтыктарыңарды жазып протоколго түшүрүп койгула. Белгилей кетсек, быйыл Талас шаарында 30 чакырымга жакынкы жолдор асфальтталат. Жаркынай Тургунбекова, Мелис Элибесов, Бекжан Жумабек уулу, Талас шаары. Таза сууну үнөмдөп колдонолу. Мындай кайрылууну Талас шаардык таза суу ишканасы шаар тургундарына жолдоду. Күн ысыганына байланыштуу шаардагы айрым короолордо таза суу коромжулукка учурап жаткан учурлар катталууда. Ал арада шаар ичинде колдонгон сууну эсептеген акылдуу эсептегичтерди орнотуу иштери уланууда. Бул тууралуу кененирээк кабарчыбыздын материалында. Бул көчө Калинин көчөсү. Мында шаардык таза суу тутуму өткөн айрым короолордун алдында мындай чуңкурлар бар. Дал ушундай чуңкуру бар короолордо акылдуу эсептегичтерди орнотуу уланууда. 6000 суу эсептөөчү приборлор келген бизге. Суу эсептөөчү приборлорду бүгүнкү күндө бекер орнотобуз. Бүгүнкү күндө 4000ден ашуун орнотулуп калды. Бул акылдуу эсептегичтер Европа өнүктүрүү банкы каржылаган долбоордун алкагында алынган. 6000 даана бар. Учурда 4000 түтүнгө орнотулган. Бүгүнкү күндө баягы абоненттердин толук санын билебиз. Каттоого мүмкүн бардыгын номерациясы менен каттоого толук кандуу мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ошондой эле особенно жай мезгилинде бизде огород сугаруу полив деп коебуз. Ошо полив учурунда баягы счетчикти койгондо баягы үнөмдөп негизичи бул суу негизи огород сугаранга багытталган эмес, бул ичүүчү суу. Ошол жагынан көп эле жардам берип атат бизге албетте. Бул көчөнүн айрым короолору эски суу трассасы менен калып, короо алдында чуңкур жасаган эмес. Ошондуктан аларга түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Көбүнчө бизге көп кабаттуу үйлөргө коюлуп кетти. Жер үйлөргө эмне себептен коюлбай калды? Себеп дегенде, могу жана реконструкция болгон жерлерде люкта бизде мүмкүнчүлүк бар койгонго. Кээ бир үйлөрдө эски линиядагыларга мүмкүнчүлүк жок. Ар бири чуңкурча даярдаш керек болчу да. Ошо даярдалбаган себебинен ал жерге счетчиктер коюлбай, жер үйлөрдүн көбүндө счетчиктер азыраак да. 2 жылдан бери эле биз ошол эскертүүлөрдү, кулактандырууларды берип атабыз. Телевидение аркылуу, соц баракчалардан берип атабыз. Ар бир үйгө кыдырып эскертүүлөрдү, кулактандырууларды илеп таштап, ар бир кардар менен өзүнчө жеке иш алып барып атабыз да. Акылдуу суу эсептегичтер жакшы натыйжа бере баштады. Учурда шаар боюнча сууну көп кором жыгылган 300дөн ашуун ири коммерциялык жана социалдык объектилерге коюлган. Көп кабаттуу батирлерде да орнотулган акылдуу суу эсептегичтер ар бир түтүндүн кором жыгылган суусун аныктайт. Кардарлар мурун эң эркен колдонгон да суунучу каалашынча, адамдын санына төлөөчү каалашынча колдонгон эсеп болчу эмес да. Үйүндө канча киши жашаса ошо менен эле алчубуз. Эсептегич койгондон кийин уже кадимкидей эле айырма билине баштады да. Мурун бир кишиге 15 сом 43 тыйын төлөчү да. Бир куб суунун баасы азыркы күндө 5 сом 95 тыйын. Бир адамга норма боюнча 5 куб да, бир айга. Үйдө 4 киши жашаса, мисалы 20 куб колдоно турган болсо, кээ бир кардарлар 100 кубка чейин, 200 кубка чейин бир айдагы нормадан
10 эсе 100 эсеге чейин ашып кетип атат да. Анан эми былтыркы жылдан быйылкы жылга салыштырмалуу абоненттер уже кадимкидей эле түшүнүп, сууну үнөмдөп, уже өзүнүн нормасына келе баштады. Таза суунун 3 жылдай мурун 3000дей абоненти болсо, бүгүнкү күнү 5500 жетти. Жылдан жылга шаардыктарга таза сууну текши жеткирүү иши кыйындап жатат. Ошондуктан таза суучулардын шаардыктарга таза сууну айрыкча ушул аптапты ысыкта үнөмдөөгө чакырат. Бүгүнкү күндө Талас шаарыбызда таза суу тартыштыгы жок деле болгону ушу баягы таза сууну алып баруу жолу бир аз кыйын болуп жатат. Себеби дегенде ушу элдерибиз баягы огороддорун сугарып, бир аз түнкүзүн ачып коюп краниктеринчи, огородко болгон краниктерди айтып атам да, ачып коюп пайдаланышып атат. Кээ бир абоненттерибиз, бардыгы эмес, кээ бирлери. Ошол себептүү баардыгыңыздардан өтүнүп суранып кетебиз. Таза суу колдонуунун маданиятын билели баардыгыбыз. Таза сууну сыйлайлы. Белгилей кетсек, шаар ичинде таза суунун 75 километр аралыгы бар. Анын 26 чакырымы Европа өнүктүрүү банкынын каржылоосу менен жаңыртылган. Ал эми саркындуу суу тутуму 16 километр болсо, анын 7 километри дагы аталган долбоор менен жаңыртылган. Ошол эле долбоор менен 6000 дана акылдуу суу эсептегич алынган. Салика Сариева, Илхан Арстанбеков, Талас шаары. Талас облусунун бардык райондорунда кылкандуу данегиндерин оруп жыйноо өнөктүгү кызууланууда. Бакаята районунун Актөбө айыл аймагындагы дыйкандар күздүк жаздык буудайларын жана арпаларын чабып жыйнай башташты. Эгин таласындагы эмгектенип жаткан дыйкандардан кабарчыбыз Орозбек Бейшебаев кабар алган. Бакаята району Актөбө айыл аймагынын тургуну дыйкан Тилек Садабаев жаз алды менен 5 гектар 95 сотук жерге арпа эккен. Быйылкы жыл кургак жыл болгондугуна байланыштуу арпанын түшүмү орто, жылдагыдай эмес. Жерибиз 595 гектар. Эки жолу суу ичти. Биринчисинде ошо кечирээк болуп калды. Күн быйыл кургак жыл болуп. Азыр түшүмдүүлүгү жакшы эле буюрду. Чаап атабыз мынакей. Оруп жыйноодо комбайныбыз баягы көпчүлүгүбүз тегиз бышкандыктан баягы очередь менен чагылып келе атат. Жакшы эле мына. Как раз бышкан учурда мынакей жакшы убагында чагылып калды. Техникабыз азырынча пока жетиштүү эле. Актөбө айыл аймагынын дыйкандары быйыл 101 гектар жерге арпа, 110 гектар жерге буудай эгишкен. Түшүмдүүлүк өткөн жылдагыдан төмөн болууда. Анткени быйылкы суга суунун тартыштыгы айыл чарба өсүмдүктөрүнө терс таасирин берген. Биздин Актөбө өлкөтүнүн оруп жыйноо иштери жакшы жүрүп атат. Быйыл жалпы кылкандуу дан эгиндери 264 гектар себилген. Анын ичинен 110 гектар күздүк, 53 гектары жаздык, 101 гектары арпа болчу. Мына 110 гектар күздүк буудайын ийгиликтүү аякталдык буюрса. Мына азыр жаздык арпалар чабылып аткан убагы 30 центнерден 40 центнерге чейин күздүк буудайлар айланып атат буюрса. Түшүм жакшы. Кургакчылыктын эсебинен дагы бир аз жастыктарыбыз, арпаларыбыз бой тарталбай калды. Ошого карабастан жакшы оруп жыйноо иштери жүрүп атат. Райондогу оруп жыйноо иштерине техникалардын баары тартылып, талааларда түшүм жыйноо иштери кызуу жүрүп жатат. Орозбек Бейшебаев, Урмат Доктурбек уулу, Бакаята району. Бөдөнө багып киреше тап. Манас районунун тургуну Саадат Шамбеталиева 3 жылдан бери бөдөнө багып, жумурткасын сатат. Бөдөнө бат көбөйгөндүктөн кирешелүү дейт. Учурда каарманыбыздын короосунда 60 бөдөнө багылууда. Быйыл дал ушул бөдөнө сатып, 2 айда 100 000 сомдон ашык киреше тапкан. Бул тууралуу сөз кабарчыбызда. 67 жаштагы Саадат Шамбеталиеванын күнү короодогу тоокторуна жем берүү менен башталат. Анткени брам тооктору семирип, жакында сойгонго жарап калды. Мындан тышкары каарманыбыз акыркы 3 жылдан бери бөдөнө багуу менен алектенет. Ондон жумурткасын чогулуп өзүм эңкеп атырдым бар. Ага салып чыгардым. Анан 30 чыгардым. 30-40 күн эле өтүп экен. 40 күндөн эле бай 20-дан 25-тен тоо баштады. Биринчи башында өзүм жем бере баштадым. Анан кийин будай менен эле жүгөрүн аралаштырып берип атам. Анан мурда жылы болчу. Былтыр дагы 80-100ге чейин чыгарып сатып, бир чети үйгө кеткен каражат, бир чети өзүм дагы. Анан мурун магазиндерге өткүзчүм. Анан азыр үйдөн келип алып кетишет.
Бөдөнөнүн ар бирин 250 сомдон жергиликтүү кафе ресторандарга сатып киреше тапса, жумурткасындагы сатка чыгарат. Учурда бул кутудагы жумурткаларды 100 сомдон сатат. Эти ширинкелип, жумурткасы адам организми үчүн дары дейт. Жумурткасы көп нерсе пайдалуу экен. Ачкардын күнүгө эртең менен өзүм кезек-кезек ичип коем. 2-ден 3-төн ичсең болот ачкардын эртең мененкисин. Акыл эстин калыптанышына, бутуголдун муундардын оорусуна, ашказанга кылабын. Ашказан ооруган дегенде ичсе абдан кадимкидей таасир берет экен. Ички организмди тазалайт экен. Муну айтып өсү көп нерсе. Эмеден ачып карасаң абдан көп нерсе экен. Жаш балдардын дагы жана акыл эсинин өсүшүнө, муундарынын өсүшүнө да абдан жардам экен. Кадимкидей эми аларга бышырып беребиз, жаш балдарга бышырып берсе, бул кадимкидей абдан бир чети дары экен, бир чети витамин. Витаминди биз сатып алып ичебиз. Анан көрө мына ушуну өзүн ичсең түз таасир берет экен да. Бөдөнө бат көбөйгөндүктөн инкубатордон чыккандан соң 40 күндөн кийин жумуртка тууп баштайт. Ал үчүн убагында жемин берип, жакшы кароо маанилүү. Жемди да аз жейт да, улар кичинекей да. Айтып атпайбы, бир кап алып 6 айга чейин 30-40 ошону жеп түгөтөт. Тигиден корсом тем более 1 жылга жетет бир кабы. Тиги жумурткасын 12 штугун бир күндө многу азыр данный время 20, 22, 25 чейин тууп атат күнүнө. А мен 12-ден 24 сатам 200 сом. Уже кадимкидей өзүнүн жемин эмес, үйгө дагы неме болуп атат да, пайда болуп атат. Тыным албаган мээнеттин аркасынан каарманыбыз ийгиликтүү ишкерчилик кылууда. Кородогу бөдөнөлөрдөн тышкары коюндагы багып киреше табат. Быйыл 2 ай аралыгында бөдөнө баккан каарманыбыз жумуртка сатып 100 000 сомдон ашык киреше тапса, эми бөдөнөлөрдүн ар бирин 250 сомдон сатып кирешесин арттырам дейт. Бегай Масымбаева, Бексултан Рахатбек уулу, Эркинай Жумабекова, Манас району. Талас облустук телерадио компаниясы тарабынан даярдалган жаңылыктар топтому ушуну менен соңуна чыкты. Бул жана башка жаңылыктар биздин социалдык тармактагы баракчаларыбызга жайгаштырылды. Алдыда бар ай тууралуу маалымат, кечиңиздер көңүлдүү улансын.